Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, арбаңыздар. Биз буга чейин мындан бир ай мурун орто эсеп менен Москва жергесинде иштеп жаткан түнкү клубтар боюнча ошолорго чара көрүш керек, жаштар барып атат, бузулуп атат, ичимдик ичип атат, андан тышкары башка нерсени да кылып атат деп бир чыгарылыш чыгарганбыз. Түнү менен ошол жакта чардашып, ыплас жолго барып аткандар да бар. Андан кийин ушул жерден айтып кеткенбиз, ушул иш-чара боюнча, клубтар боюнча жумушубузду алып барабыз деп. Биринчи жыйынтыктардын бири башталды. Ошо боюнча айтабыз, азыр клубтарда Кудай буйруса башка клубтардын үстүнөн да иштеп, материал топтоп туруп, андан кийин тийиштүү органдарга беребиз. Сөз баштайбыз ошо боюнча. Сөз баштаардын астында кичинекей жарнама. Баарыбыз эле телефон менен сүйлөшөбүз. 300 рубльдан турган безлимиттик тарифти силерге сунуштап жатабыз. Кайрымдуу мекендеш долбоорунун негизинде 300 рубль саласыңар, оформление бекер, госуслуги бүт баарын настройка кылып беришет. Марксистский метросунан келип алып кетсеңиздер болот. Телефон номери +79 144 14 14. Ошол 300 рубльдын 20% муктаж болгон мекендештердин операциясына сарпталат. Ошон үчүн өзүбүздү колдоп, мекендештердин долбоорун колдоп 300 рубльга безлимиттик тариф алып коюңуздар. Урматтуу мекендештер, негизде Москва жергесинде мекендештер көп, алардын ичинен жаш мекендештер да көп. Ошонун ичинен түнкү клубка барып, бирөөнүн башка улуттардын эле клубун байытып жаткан тилекке каршы жаш кыздар, балдарыбыз аз эмес. Барат дагы ар кандай ыплас жумуштар болот, баңги-заттар чегилет, жана шарик деп коет экен, аны да чегишет, ичимдик ичишет. Андан кийин ошентип моралдык түрдө бузулуулар көп болуп атат. Реутов шаарында Fusion деген чайхана баарыбызга белгилүү. Ошо боюнча жакында чоң иш-чара болду. Ички иштер министрлиги барып, ошол жерден МВДнын сотрудниктери ОМОН барды, 6 кишини депортация кылды. Андан тышкары бир кишиге кылмыш иши козголду. 228 берене менен ал баңги-зат мефедрон, демек ошол жерде балким сатылган, ошол жерден табылыптыр. Андан тышкары ошол заведениянын ээсине чоң акчалай айып салынды. 4 жаранды ошол жерде нелегалдуу иштеп жатканда ошол текшерүү болду. Мындан ары клубтарга дагы текшерүү болот, көзөмөл болот. Диаспора тарабынан, биз тараптан маалыматтар тийиштүү органдарга берилип турат. Маалыматтарыбыз бар, кайсы жерде иштейт. Ошон үчүн кыргыз мекендештерди, жаштарды түнкү клубтарга барып, ошол жерден ыплас жумуш жасагандардан артка кайткыла дейбиз. Себептеген жумуш дагы бул жаатына алып барылат. Биз коомдук жетекчилер катары, диаспора катары бул жагынан өзүбүздүн деңгээлде иш-чарабызды алып барышыбыз керек. Андан кийин материалдарда келип атат, ар кандай клубтар бар экен, алын бүт баарынан эске алып туруп, ошо жаштардын келечегин жакшыртуу негизинде ошол иш-чарабызды алып бара беребиз. Эми чайхана Fusion боюнча азырынча аларга кичинекей тандоо берди, же болбосо толугу менен клуб катары жабылат, же болбосо чайхана, жөн эле чайхана баардык кишиге кирип тамак таануучу ашкана бойдон которулат. Жакын арада аны көрүп турабыз, кандай болот. Эгерде такыр эле болбосо, бул жөнүндө дагы иш алып барабыз. Сак саламат болуңуздар, аман эсен болуңуздар. Көрүшкөнчө. Көптөн күткөн долбоорлордун бири мекендештер, атайын сиздер үчүн Бишкек шаарынан Батырлуу болом деген мекендештер үчүн биринчи төлөмү жок, айына болгону 59 000 рубльдан баштап 5 жылга чейин рассрочка батыры сүйлөштүк. Негизде бир нече компания менен сүйлөштүк. Ушул долбоорду аягына чыгарып, Кыргызстанда эң алдыңкы курулуш компанияларды Москва жергесине алып барып, мекендештерге сунуштап баштайбыз. Андыктан катталып, номерди сактап коюңуздар, чалып туруңуздар, байкап туруңуздар, себептеген көп сунуш болот. Бүгүнкү сунуш болсо БРК компаниясынан 5 жылга чейин рассрочка, Восток 7 деген турак жайды сунуштап жатабыз. Москва жергесине кеңсеңиз бар, телефон номерлерин астына жазып коюм, кайрылы бериңиздер. Негизде мекендештердин жашоосун жеңилдетүүгө көптөгөн ушундай долбоорлорду силерге тартуулап турабыз.